Сурайм, эй, жалпыңдан. Мындан атактуу кыргыз калкымдан кечең ашыралы Тууганбай Айтулуң акын эстебиз аталардын ой артынан. Таалимин алып келемин, айланайын туугандар, тайгылбай ой өнөр салтынан. Эй, илгерки турмуш теги жок, айтпасам сөздүн эби жок, кадимки көйнек дегендин бир карап көрсөм теңи жок. Ит жулуп кеткен эмеди, ийнине чейин жеңи жок, көкүрөк ачык, дал ачык, алардын капталдагы ойдагы ачык. Ошол элең ой дейсиңби, бүгүн жоон санга чейин дагы ачык. Каранып коет күзгүгүң, капырайлар калгансыба абдан жарашып. Кече күнү гана оң эй бераны жеткирип жүрчүң эр ал, кыз жеткирбей куруп кал, каптап тураның ой тераны. Көкүрөк башы далбактап, кыптарың ылдый салбактап, кыз деген аттан айлангыр, ушуну кай көрмөк далдактап. Жакшылык жака бараткан жакшынын астын торойбу, эси бар кыздар сыздатып, энесин ой муңга оройбу. Кечирген барам деп жүрүп, кече берметтин ичи чоңойду. Узун чашкана көпткөн эй жаштарым, 45 жашка мен келсем, ырдап коюшой менин максатым. Жанаң менен Элмирбек ырдап жүрбөйбү Бишкектин шайро жаштарын. Мен деле ырдап жүрөмүн, туугандар, Москванын шайро жаштарын. Эми оң жолго, туугандар, түшөлүң, эски адаттың ой таштайлы. Жаш мындарга жакшы аман үйрөтүп, айланайын калайык бир бүгүн жакшы бир азаман баштайлы.